саламатсыңарбы маанайыңыздар қандай? ар бир атқан таң күтүүсүз кубаныч тартууласын китеп жан дүниенің азығы. Бүгін сиздер менен китеп жөнүндө ой бөлүшмөкчүбүз китеп ой жүгүртүүнү өнүктүрөт китепти көп окуу кандай пайда келтирет ой жүгүртүүнү өнүктүрөт ойду ачык билдирүүгө үйрөтөт стресстин алдын алат ошондой ошондой эле нерв ооруларынын ар түрдүү дарттын алдын алат ишенимдүүлүктү чечкиндүүлүктү тартуулайт чыгармачылык жөндөмдүүлүктү калыптандырат өстүрөт мээнин активдүүлүгүн арттырат токтоолук салабаттуулукту калыптандырат ыкластуулукту тартуулайт адам Қаңдай іш қылбасын ол ошол ішке көңіл қойып, қоюға майын шығара атқаруға үйрөтөт ишенбесеңиз китеп оқып көріңіз. анда көрдіңіздербі китеп окуунун канчалаган пайдалуу жақтары бар биз кезекти көп окуп китеп оқып жат китепти оқығанда, дайыма көз алдыбызға элестетүүлөр болот ал эми ошол элестөөлөрдү көрүнүшкө айландырсак кандай болот демек элестөөлөрдү көрүнүшкө айландыруу менен кезекти китеп жөнүндө мындай көрүнүшкө көңүлүңүздөрдү бөлсөм анда китеп текчесинде жаркылдап турган китептин барактарынын ачылбаганына бир топ жылдар болды. беттерин чаң басқан, Барақтары бырышкан көңүлү суз ошондой күндөрдүн биринде эки китеп бири бири менен арыз муңдарын айтып сырдашып жатышты Э досум бизди деги эч ким окубайт мен тажадым Деге эмне кылабыз туура айтасың биздин кебетебизди карачы Қойшы ғана мүнтеп қойчу бачы, мынтип кайгырбачы жүрү жолғы шығалы. жолго бүрі өні бирөөнү кездештирербиз ал оқып қалар. қалар ошентип екі китеп жолғы шығышты. жол жүрүштү аябагандай мол жүрішті, келе жатышып жолдон бир құшты. Саламасың бұ құшы. эмне болды, сілерге эмне керек ой ақылды оқушы, Бізді оқып алчы биздин саға көп жардамыбыз тиет оба, оба біздің биздин бізді қарашы. Егер сен бізді иреттеп оңдоп алсаң біз саға разы болобуз э сілер менің мойымды бөлбей кеткіле чары. силерге қарағанда маға компьютердің жардамы көп тиет бар барақтап башты оорутуп отырғанша, интернетке керіп барын таап аламын жоқ, антпече, біз саға керек біз. суранам жакшылап ойлончу Жоқ, ойлонуштун қажеті жоқ. Кеткіле, кеткіле башымды оорутпай айтпадым беле бизди кім ким жоқ. жок эмне кылабыз эми қайда барабыз жок жок андай дебе бұл жаман окурман турбайбы биз албетте ал жақшы окурманга кездешебиз эч качан үмүтүңдү дүзбегін. алар дагы жолдорун улашат аябагандай жол жүрөт аябагандай мол жүрүп акыры бир эжеге жолугушат саламатсызбы эже аи силерге эмне болгон эмне мынча чүдөп калгансыңар мынча аянычтуусуңар Бізде эч ким окубайт көптөн бері чаң басып жатабыз Бір окуучуга бардық әлі, ал бізде қуып жіберді. а менің бир окуучум бар ал жақында оқуға өтмөкчү бирок анын көп ақшасы бар ал силерди окуйт болды бекен а анда барып көрөлүбү Келгіле-келгіле барып көргүлө Келгіле, силерге эмне керек бизди окуңуз окуучу сиздин чоң оқуға өтүүңүзгө көп жардам беребіз. Сіз аябай жакшы оқып кетесіз. э менин башымды оорутуп күлкүмдү келтире турган айтпа айтпагылачы Жоқ-жоқ, қызым. Жоқ-жоқ, қызым. сен туура емес қылып жатасың Бұл китептин саға көп жардамы тиет Оқып алғаның? Жақшы. Жоқ-жоқ. мен оқығым келбей интернеттен эле кіріп алам ошентип отырып кептер китептер қата, қапа болып жолдорун улантышат жол, жол жүрөт аябагандай мол жүрөт жолдон баягы өздөрүн көк тыйынча барктабаган байлыкка көпкөн окуучу кызга жолугушат о китептер мага жардам бергилечи менин компьютериме вирус кирип менин компьютериме вирус келіп бузулуп ә, қалды. Қайда маалымат аларымды билбей көпкө чейин башым қатты жолукканыңар аябай Сілердің болбодыбы еш мени китептер кечиргилечи силерден мені. эч нерсе жок кечиргилечи мени ошентип жогорудагы көрүнүшкө күбө болгон бардык инсандардын көкүрөгүндө китептин баалуулугу түбөлүктүүлүгү акылмандуулугу жөнінді жақшы ой қалды деп ойлаймын китепти ар дайым барактап таза сактайлы балдар албетте компьютер интернеттин заманбап технологияларды билүү жакшы бирок алардын түбөлүктүүлүгүнө ким кепил бере алат ал эми китеп түбөлүктүү балдар андыктан китеп бизге чын жолдош китеп бизге анык дос пайдаланып китепти ақылыңа, акыл кош балдар пайдаланып ар дайым китепти акылыңа акыл кош азаматсыңар көңүл бөлгөнүңөр үчүн чоң рахмат анда силер менен бекиев атындагы орто мектептин кыргыз тили жана адабият мугалими тургунбаева максуда болду көрүшкөнчө саламатта калгыла саламатта болгула мен силерге ишенем кийинки сабакта жолугушканча